Ассалому алейкум, туугандар, баарыңыздарга салам айтамын. Бүгүнкү видеомдо сиздерге дагы да кадимкидей эле кантип акча тапса болот, кандай кылат, ошонун баарын эле көрсөтүп беремин. Жана бул азыркы видеодон сиздерге айта кетерим, ушул YouTube каналыма каттала кетиңиздер, подписацияны басабыз, анан коңгуроону жандырып коебуз монтип, көрдүңүздөрбү? Андан кийинкиси бул менин Телеграм каналым. Бул Телеграм каналыма катталып алыңыздар, ссылканы описаниясына коюп коем ушул видеонун. Сөзсүз ушул каналыма катталып алыңыздар, достор, анткени бул каналымда деген сиздерге YouTubeка чыгарбаган заработкаларды ушул жака көп чыгарам. Бул жакта аябай кызыктуу болот, достор, ошондуктан баарыңыздарга кызыктуу эле канал деп ойлоймун. Ошондуктан буяка катталып алыңыздар, көрдүңүздөрбү? Ушул каналыма сөзсүз катталгыла. Анан айта кетерим, азыркы акча табуу жөнүндө көрсөтөрүм, ушул Телеграм аркылуу кирип, ушул жактан ссылканы ала аласыздар, достор. Анда эмесе кеттик. Бүгүн сиздерге могул заработканы көрсөтөм. Радио угуп, музыка угуп, YouTube көрүп, мындай долларларды тапса болот. Достор, ушинтип доллар түшө берет. Ушул жактан азыр көчүрөбүз ушул оюнду. Мына ушул Телеграм каналына киребиз, мынакей ушул пост, мынакей ушул посттун ссылкасын басабыз, ссылка аркылуу киребиз. Сиздерде айфонуңуздар болсо, App Storeдон ушуну жазып көчүрөсүздөр же болбосо Android болсо, ушул ссылка аркылуу кирип эле көчүрөсүздөр. Установить басалы. Приложениябыз көчтү, достор. Открыть дегенди басабыз. Мынакей приложенияга кирип жатат. Азыр биз бул жактан регистрация болобуз. Регистрация сиздерге оңой эле деп ойлоймун. Аккаунтуңуздарды жазып коесуздар, Gmail аккаунттарды белгилеп койсоңуздар эле, анан кирип кетесиздер. Мынакей бул жактан балансты көрө турган болобуз: 10 000 монета, 0,01 USDT. Момундай монеталарды тапсаңыздар болот, мына көрдүңүздөрбү? Так, мынакей, мына мындай 50 000 монета, көрдүңүздөрбү? Менде 50 000 монета, 5 цент болду. Бул 50 000 монетаны кантип тапса болот? Могул жака киребиз. Бул жактан биз ар кандай заданияларды аткарып иштесек болот. Мынакей 2000 монета берет экен, муну 5 мүнөт көрсөңүздөр. Так, а бул эме экен, приложение экен, кечиресиздер. Кээ бир жерлерде, могул жердечи, 5 мүнөт, 10 мүнөт деп атпайбы, ошо Ютубтан дагы просмотр көрүп, YouTube видеолорун көрүп монета тапса болот да. Могуларданчы, мисалы, мынакей другие приложения дегендер, предложение дегендер, мындай оюн көчүрүп же либо приложение көчүрүп, ошолорду аткарасыздар да. А могул жакта деген жанакы видео көрүп дагы монета топтосо болот, көрдүңүздөрбү? Бул плейлист, бул плейлисттен жанакы кадимки музыка приложениясы сыяктуу эле жанакы жаккан музыкаларыңызды ушул жака коюп коесуздар. Анан мына могул жагына киребиз. Ушул жактан биз музыканы тандайбыз. Мынакей любой музыканы эле монтип басып кирип коебуз, разрешить дегенди басабыз. Биз бул приложенияга разрешение беришибиз керек, достор, антпесе бул приложение иштебейт. Ошондуктан телефонубуздан разрешение беребиз. Ушул приложенияны таап, мынакей Amazing Videos деп турат. Мынтип жандырабыз, кайра чыгабыз. Эми так, реклама чыкты, азыр жаап коелу. Так, достор, мынакей музыканы иштетели. Азыр үнүн өчүрүп коеюн. Үнүн өчүрүп коюп эле коюп койсоңуздар болду, ушул пассивный доход башталды, достор. Мынакей көрдүңүздөрбү? Ушинтип эле акча тапсаңыздар болот. Муну канчалык көп видео көрүп, видео дейм да, музыкаларды угуп, могу бүткөндөн кийин өзү дагы которулат да башкагачы. Ошолорду көрүп коюп, угуп коюп кете берсеңиздер эле болду, акча түшөт. Анан могул жакты басабыз. Эгер чыга турган болсок, ушул жакты басабыз дагы. Так, пауза кылалы. Мынакей көрдүңүздөрбү? Уже эле мондай центтер түшө баштайт, өзү эле түшө баштайт, көрдүңүздөрбү? Завершить сеанс дегенди басып, акчаңыздарды уже бияка алып алсаңыздар болот. Мынакей, мына, достор, ушинтип эле музыка угуп эле акча тапсаңыздар болот. Бул жактан дагы көбүрөөк тапкым келет десеңиздер, бияктан тапсаңыздар болот. Мен сиздерге ушул приложениени көрсөтүп бердим. Бул жактан пассивный доход тапса болот. Жана эң кызыктуу жери бул реферал. Реферал чакырып, бул жактан да иштесек болот. Ар бир досубуз үчүн 0,10 цент берет, 10 цент, почти мындай 10 сом десек болот да. Ошондо досторубуз сиздердин атыңыздардан катталат могу ссылка аркылуучу. Өзүңүздөр ссылкаңызды копиялап туруп жибересиздер, катталып, алар да иштей баштай турган болсо, сиздерге дагы акча түшөт. Муяктан көрдүңүздөрбү, 100 жок, 20% түшөт экен, көрдүңүздөрбү? 20% алардын иштеген жана сиздерге белек катары 0,10 цент берет. Таблица лидеров дейт. Бул жерде мынакей 133 реферал чакырыптыр жана 25 доллар утуп алыптыр. Бул күнүмкү эмеси окшойт, күнүмкү розыгрышычы. Розыгрышты ошо күн сайын ойнотуп турат окшойт. Ким көп реферал чакырса или ким көп акча тапса, ошондойлорго акча берет экен, көрдүңүздөрбү? Рефералын көрсөтүп коеюн силерге. Биякта деле непроверено деп турат, көрдүңүздөрбү? Булар уже иштей элек да, бул приложенияны иштете элек. Ошондуктан сиздердин чакырган досторуңуздар жана мен айткандай эле мына музыкаларды угуп, маяктанчы, анан маяктан могуларды көчүрүп, ошо ойноп, ушулардан таба турган болсо, сиздерге реферал жазылат, проверено деп, анан акчаңыздар келип түшөт. Баардыгы оп оңой эле, достор. Ошентип эле досторуңузга чакырып, достор рефералдан да акча тапсаңыздар болот. Могул жактан пассивный доход деп коет. Мындай кандай түшүндүрсөм, баарыңыздар эми түшүнсөңүздөр керек. Мындай эч нерсе кылбастан телефонуңуздарды ырга коюп коесуздар, болду, өзү эле акча таба берет ыр уккан сайын. Many other Радио дейт. Муну уккуңуздар келсе, звукту басып коюп туруп коюп койсоңуздар телефонуңуздарды, болду, өзү эле иштеп тура берет. Анан качандыр бир кезде сиздер мындай өчүрөр маалда мобакты басасыздар дагы, мына, уже сиздерге акча иштеп берген болот. Мындай, көрдүңүздөрбү? Анан акча чыгаруу жагын көрсөтүп берейин. Биз бул жактан, мынакей, «Ваш баланс» дегенди басабыз. Минимальный акча чыгаруусу бул жактан Payeer ге чыгарсак болот жана Binance 2 күндүн ичинде түшөт. Мынакей, 0,35 центтен кийин чыгара берсек болот, көрдүңүздөрбү? Ушинтип эле иштеп акча тапсаңыздар болот. Мынакей, ушунун дагы бир заработкаларын көрсөтүп бердим. Видео маяна чыкты, достор. Мына, ушуну сиздерге түшүндүрүп берейин деп тарттым ушул видеону. Кийинки видеону көрүшкөнгө чейин кош болгула, достор. Таза кийинки видеомдо эле, негизи кийинки видеодо, достор, вложение катары иштейбиз. Вложениядан акча тапканды үйрөтөм, достор. Саламатта калгыла.